күндүн өзөктүү окуяларын камтыган Нарын жаңылыктар маалымат программасы назарыңыздарда. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Нарында Агро 24 айыл чарба форуму өтөт. Кийинки өнүмүштө кандай кадамдар жасайсыз, ошол боюнча болот да. Айыл чарбасын каржылоо 12 долбооруна арыздарды кабыл алуу башталды. Айыл банк насыяны 10% менен берет. Малдын санын көбөйткөнгө, сапатын көбөйткөнгө багытталган долбоор болуп эсептелинет. 2023 жылы облуста 157 адамдан кургак учук илдети аныкталган, 8 адам өмүр менен кош айтышты. Кыска мөнөттө дарылануу ыкмалары колдонулуп атат. Окуучулардын жазгы эс алуу күндөрү 21 марттан 31 мартка чейин созулуп, сабактар 1 апрелден башталат. Президент Садыр Жапаровдун төрагалык астында мектепке чейинки жана мектептердеги билим берүүнү өнүктүрүүгө арналган жыйын болуп өттү. Жыйындын жүрүшүндө билим берүү жана илим министри доктор Кендирбаева мектептердеги билим берүүнү трансформациялоо боюнча Алтын казык жаңы мамлекеттик программасынын долбоорунун бет ачарын жазады. Мамлекет башчысы жаңы программа буга чейинки баркы менен мааниси кеткен кезектеги реформага айланбай, алдыдагы ондогон жылдарга өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн бекем негизин түзүшү керектигин өзгөчө белгиледи. Ал ошондой эле бүгүнкү күндө мектепте мектеп окуучуларынын тагдыры гана эмес, бүтүндөй мамлекеттин келечеги аныкталарын билдирди. Президент Садыр Жапаров окуу китептеринин жетишсиздигин жол берилгис нерсе деп атады. Былтыр болгону 738 миң нускада 176 миллион сомдук 16 аталыштагы окуу китептери жана 13 аталыштагы методикалык колдонмолор басылып чыкканын белгилеген президент министрлер кабинетине 2 жылдык мөөнөттө дүйнөгө таанылган алдыңкы стандарттарга негизделген заманбап окуу китептери менен Кыргызстандын мектеп окуучуларын камсыз кылуу маселесин толук чечүүнү тапшырды. Мектептеги окутуулар бүгүнкү күндүн талабы эмес, эртеңки тагыраак айтканда 50-жылдардын талабына жооп бергендей болуш керек. Биз бүгүнкү убакытты дайыма кууп жетип турушубуз керек, артта калбашыбыз керек. Тилекке каршы азыркы абалыбыз начар. Мектептерде билим берүүнүн сапаты көңүл сыртында калып жатат да. Ошол эле китеп менен камсыз кылуу маселесине келели, азыркы күнү 7,6 миллион даана китеп жетишпейт экен. Былтыр өз көзөмөлүмө алып атып, Учкун типографиясынан 176 миллион сомго 16 аталыштагы окуу китептерин жана 13 аталыштагы методикалык колдонмолорду 738 миң тираж менен чыгарып бергенбиз. Бирок, урматтуу кесиптештер, мындай темп менен иштесек бизге 60 жыл дагы аздык кылат. Мындай болбойт, бул маселени ыкчамдатып чечишибиз керек. Акылбек Сөнбекович, китептерди толук чыгаруу үчүн каражат маселесин чечип бериңиздер. Жакшы сөз бар го, билим берүү системасынан акча айган мамлекет түрмөлөрдү салат деген. Бул сөз дагы бекеринен айтылган сөз эмес. Şunu esimizden çıkarmamız gerek. Albette bugünkü günde birden bir mesele mekteplerde sanaripleştiriyor olup durat. Hazır bizdin muallimlerimiz dahi, okuçularımız dahi zaman bab teknikaya iyi oluşu gerek. Belki bir kança predmetlerin, kitaplerin elektronik format kodkörüyoruz, tuğra olavu, bunu da oylanıştırıp görümüzdür. Hem sözümde kıskartayım, sözümün akrında mekteplerdeki çöntök telefonların köy köyüne toktolum gelip atat. Paydasından ziyanı köp bolup jatkanı baymabay aytılууда. Jakın dele mine özüngüzdör bilesiñder, Fransa menen Ulu Britanya'da mekteplerde okuçular çöntök telefondorun kaltırsın, alarga alak subasın degen çeçimderge gelişti. Bul göy-göy bizde dagı kurç, bunu bilesiñder. Biz mektep okuçuların çöntök telefonun koldonusun mektepte bilim alışına, jalpı okuu prosesine kandai bir ters taasirin tiigizip jatkanına köngül burup, tuura çeçim kabul alışıbız kerek dep turamın. Ата-энелер менен бул жагдайды туура түшүндүрүп, маселени туура жагына чечүү жолун издегиле, ата-энелер менен сүйлөшкүлө, бул маселени тез арада чечишиңиздер керек.
Президенттин Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү эң жакшы деген баа кататады. Мындай баа министрлер кабинети 2023 жылга карата министрлер кабинетинин иш-чаралар планынын аткарылышынын жыйынтыгын чыгарган жыйында билдирди. Мамлекеттик органдардын Кыргыз Республикасынын президентинин облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн Бишкек жана Ош шаарларынын мэрияларынын ишин баалоо Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин иш-чаралар планынын аткарылышынын деңгээлин баалоо методикасы ылайык жүргүзүлдү. 2023 жылга пландын аткарылышын талдоонун жана мониторингтин жыйынтыгында методология төмөнкүдөй жыйынтыкталганын көрсөттү. Эң жакшы деген баага 16 мамлекеттик орган татады. Жакшы баа менен 15, канааттандырарлык деген баа менен 1, канааттандырарлык эмес деген баа менен 1 мамлекеттик орган аталды. Белгилей кетсек, пландын аткарылышын талдоо жана мониторинг жүргүзүү андан кийин методология боюнча министрликтер жана ведомстволор тарабынан баа берүү менен туруктуу негизде жүргүзүлгөн. Кийинки баалоо 2024 жылдын 1-чи жарым жылдыгынын жыйынтыгы боюнча ушул жылдын июль айында жүргүзүлөт. Нарында айыл чарбасын каржылоо 12 долбоору аркылуу арыздарды кабыл алуу башталды. Быйыл фермер дыйкандар үчүн айыл банк 220 миллион сом насыя акчаны 10% менен берет. Бул каражат өткөн жылга салыштырмалуу 2 эсе жогору. Жеңилдетилген кредит аймактагы дыйкандардын ишин алдыга жылдырууга жумшалат. Эчкибаш айылынын тургуну Эсен Акын Сокеев айыл чарбасын колдоо долбоору аркылуу жеңилдетилген насыя алууга документтерин тапшырды. Каражатка топоз сатып алууну көздөп жатат. Топоздон алуунун бирден бир себеби бул Нарын районунда бизде жылдан жылга мал көбөйүп, той тартыш болуп келатат. Ошол тойттун тартыштыгына байланыштуу топоз алып, себеби бул топоз малы тойтка анчейин көз каранды эмес, өзүн өзү тойт таап жеп тоодон. Ошол өзүнүн өнүмүнө дагы мындай жеңил болуп атат да. Ал айыл банк аркылуу буга чейинде жеңилдетилген насыя алып келген. Максаттуу пайдалансаң жемишин берет деген фермер акыркы учурда топоздун этине суроо талап жогору болуп, чет өлкөлөргө экспортолуп жатканына кызыккан. Дыйкан чарбалардын алуучуларга болгон каражаттын суммасынын эң эле жогору жагы 500 000 сом экен. Ошо 500 000 сом алайын деген. Мынан кийин баягы 500 000 сомдун жетишинче баягы топоздун немелерине карап туруп алып, анан кийин азыр дагы породага көчүп атпайбызбы? Койдун дагы породасын оңогонго бир 5-10 кой эгерде ал деметип калса, топоздон артып калса, породалуу койлорду өстүрүүгө дагы аракет кылам. Быйыл айыл чарбасын каржылоо 12 долбоору боюнча Нарын облусуна жалпы 220 миллион сом бөлүнгөн. Анын 125 миллион сомун айыл банктын Нарын шаарындагы филиалы, Атбашы, Актала, Казарман жана Нарын районунун айыл чарба азыктарын өндүрүүчүлөрүнө берет. Калган каражат Кочкор филиалына бөлүнүп, Жумгал жана Кочкорлуктар ала алышат. Насыя мал чарбачылыгына жана талаачылыкка гана 50 000 сомдон 500 000 сомго чейин каралган. Былтыркы долбоордон айырмачылыгы, мисалы былтыркы ФСХ 11'den алган жарандар быйылкы ФСХ 12'den ала албайт. Ошондой эле буга чейин ошо госпроект аркылуу бир льготный кредиттерди алган болсо, биз аларды рефинансирование кылып бере албайбыз. Дагы бир өзгөчөлүгү, эгерде жаран бука алып, аны аткорм кылып сатам десе, ага дагы каралбайт. Бул только ошол жанагы малдын санын көбөйткөнгө, сапатын көбөйткөнгө багытталган долбоор болуп эсептелинет. Эске салсак, 2023 жылы айыл чарбасын каржылоо 11 долбоору аркылуу 84 миллион сомду 180 фермерге берген. Ал эми быйылкы каралган акчаны 250'ге жакын дыйкан фермер 10% чен менен ала алат. Нуруз Аблаев, Бахтияр Сарсаров, Алатоо 24, Нарын облусу. Үстүбүздөгү жылдын 27 мартында саат 10:00 Нарын облустук Муратбек Рыскулов атындагы музыкалык драма театрында Агро 2024 облустук айыл чарба форуму өткөрүлөт. Анда айыл чарба министрлигинин өкүлдөрү, айыл чарба тармагында иш алып барган компаниялар, жеке ишкерлер катышат. Облус аймагындагы дыйкан фермерлер айыл чарбасына кызыккан бардык каалоочулар чакырылууда. Форумда айыл чарбасындагы ресурстарды үнөмдөөчү технологиялар, үрөндөр, өсүмдүктөрдү коргоо
коргоо каражаттары жана жер семирткичтерди алуунун жол жоболору даректери туурасында маалыматтар берилет. Ошондой эле эт, сүт кластери, бал жана балык өстүрүү, жүгөрү кластери, чыктуу тоюк даярдоо, асыл тукум мал чарбасын өнүктүрүү үчүн продукциялар, мөмө жемиш кластери жана көчөттөрү, фермерлер үчүн кирешени көбөйтүүчү, финансы жана инвестициялык кызматтар жөнүндө маселелер айтылат. Облус аймагында алынып келинген айыл чарба техникаларын тапшыруу аземи өткөрүлөт, кызмат көрсөтүүчүлөр менен дыйкан фермерлердин ортосунда жолугушуулар болот. Жергиликтүү өндүрүүчүлөрдөн табигый продукциялары коюлган жарманке уюштурулат. Нарын шаарынын жана Нарын районунун тургундары жана коноктору үчүн айыл чарба товарларын азык-түлүктөрдү базар баасынан арзан баада сатып алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Чоңураак масштабта бул драм театрда жалпы фермерлерди, дыйканарды чогултуп, ушул жерден биздин облустун айыл чарбасынын кийинки өнүгүшүнө кандай кадамдар жасайсыз, ошол боюнча болот да. Негизинен кластерлерге басым жасалат, өзүңүздөр билесиздер. Бул эт, сүт кластерлери, мөмө жемиш кластерлери, ошондой эле бал, балык боюнча, ошондой эле картошка боюнча кененирээк маалымат алып, кийинки баягы өндүрүмдүрүн жоготуу боюнча, аларды жогорулатуу боюнча, ошондой эле кайра иштетүү боюнча аракеттер көрүлөт да. Эми бул жерде биринчи бөлүктө биз драм театрда атайын маалыматтарды беребиз. Бул жерге атайын өндүрүүчүлөр дагы Бишкектен чакырылып атат, тийиштүү министрликтер чакырылып атат. Анан тышкары ушул биздин аянттан атайын айыл чарба техникалары, атайын техникалардын тапшырылуусу болот. Бир 40га жакын техника тапшырылат деп туруп атабыз. Ошондой эле баардык өндүрүүчүлөрдү ушул аянтка чыгарып, фермерлер менен жолугушууларын уюштурабыз да. Аял үйдүн куту, турмуштун туткасы, жашоого көрк берген жароокер жар, мээримдүү эне. Арабызда ийгиликтерди багындырып, коомдо үлгүлүү болгон аялдар арбын. Алардын катарында 65 жаштагы Өзгөн шаарынын тургуну Саламаткан Мамытова дагы бар. Таштак жерди бакка айланткан багбан айым тууралуу кененирээк кабарчыбыз баяндайт. Саламаткан Мамытова бак тигүү аракетин мындан 5 жыл мурун баштаган. Колдонулбай жаткан жерди 2 жыл иретке келтирип, андан соң 45 сотук аянтты ээлеген жерге алма көчөттөрүн отургузган. Ону тегиздеттик, анан таштарын терсек, чоң КАМАЗ менен 4 машина чыктык. Анан кийин мына чекелене үйүп койдук калгандарын. Ондан кийин мына аркты кайра тазалап, таптазалап коюп, арык ашканыбызда дагы таш чыкты. Аны да тердик. Багбан айымдын багында азыр түрдүү сорттогу 170 түп алма бар. Карманыбыз бак тигүү, мөмөлүү дарактарды өстүрүү, зыянкечтерден коргоо боюнча атайын семинарга катышып келет. Негизгиси бак тигүүгө өзүнүн кызыгуусу себеп болгон. Ар бир түп алманы кароо ыкмаларын кошумча интернеттен үйрөнүп, өздөштүрүп жатканын айтты. Курт кумурсканын дарылары бар экен, аны беребиз ода бирине. Интернетте бүт барын көрөм. Ошого аракет кылып атам мен мыналарды өзүңөрчө сүйүнөсүңөр дейм. Алманы өсүп атса, мөмө алып атса, гүл десе, мынанча гүл алыптыр. Деме жаман ырахаттаныма баш жакта алмаларым алса. Гүл дегенде эле мынанча гүл алыптыр деп сүйүнөм да. Кийин мөмөсүн карасам, ошо бир түптөн 18 алма алса гана сүйүндүм. Эми быйыл жакшы болсо керек, эми азыртан аракет кылабыз. Чактарын жумшартабыз, актайбыз. Каарманыбыз аялдар кеңешинин төрайымы болуп эмгектенет. Үй бүлөдө 3 уул 3 кызды татыктуу тарбиялап өстүргөн. 20дан ашуун небересинин жароокер чоң эне тайэнеси. Мен кичинекей мен берип элем, ошондон бери женсоветтин председатели башка болду. Кудайга шүгүр, мына айылга келсек, кимдин үкөсүң десең, саламатпын десең, оо баары саламат тааныганда биз деп калса, мен тааныганда сүйүнүп каламын. Үйдө эле эмес, ошо райондук бир мэриялар жакка коомдук иштерге көп катышат. Ошо 30 жылдан бери эле катышып келип, көп маанилүү иштерди алып барып, жетектеп келет. Күзө чөн отурбайм анан кийин эме. Саламаткан Мамытова 66 жашта экенине карабастан өзүн абдан тетик сезерин билдирди. Бош убакыттарын жаңы нерселерди үйрөнүүгө жумшайт. Тагыраагы кол өнөрчүлүктү да мыкты өздөштүргөн. Буга чейин кызга сеп даярдап келсе, учурда колдо токулган баштыктарды даярдап жатат. А бул кошелок колго ийип алып, сотка немелерди салып, документтерди салып басып жүрө бергенге. Аны токуп атам. Эми бекер отурбай азыр эми көл ушуларга аракет кылып атам. Баягы мончоттон токуган сумкаларды токуйм, интернеттен алам, немелерден алып, ошодон көрүп токуп атам да аракет кылып өзүм. Каарманыбыз район аймактарында уюштурулган иш-чараларга активдүү катышып келет. Уюштуруучулук жөндөмү жогору, жасаган эмгектеринин акы бети кайтып, көптөгөн сыйлыктарга да татыган.
Narын облысында пилоттук негизде жүргүзүлгөн административдик аймактык реформанын натыйжасында 10 мамлекеттик жана муниципалдык имараттар бошоду. Ал эми мындай көрүнүш буга чейин атайын жайларынын жоктугунан ар кандай ыңгайсыздыктарга кабылып келишкен элет жергесиндеги айрым социалдык маданий мекемелерди жайгаштырууга жол ачты. Актлар айында Кадыралы айылында балдар бакчаларына тартыштыктын кесепетинен Гүлзада Темиркан кызы Çürpelerin ornoştralbay bir tövbele uğrat arttı. Geçim ekende anıkınday tağdığa kabuşkan 60 tay atene var. Andıktan Murun Aile Hükümetin aparatına tağındık imarattın Cereliktü Mektepke çeyinke Tarbiya Beru Mekimesine koşumçalanışı alardı kuvanışka böyle boy koygancok. Çındığında joktan göre joğur demekçi mında bağırısı kayırda dondolup jasalanğandan yin dağı 25 büyüktü batırdı. Şartı jakşı emi eşten girip kelgende ele görünüp turat. Taza tıkan, taza awa içinde bardığın şartın tüzüşüptür jakşı. İçi da baldarga layıktuu koz. Jasalgası awa kupuluma tolup turat, jasalgası da sonun. Alskı aklarında jalpısından 22 baldar bakçası bar delingenmen jarımdan köbü bugünkü dere koşumça jaylarga jana bölmelerge muhtaç. Ушундан улам бы административдик аймактык реформанын аркасында бошогон имараттардын басымдуу бөлүгүн келечек ээлердин энчисине ыйгаруу чечими кабыл алынган. Мунун натыйжасында буга чейин ар кимдин үйүнө башпаанек деп 60 бала тарбияланган Актыл айылындагысы 25ке көбөйүп, алардын карамагына дароо 2 имарат өткөрүлдү. Анча да акыры туруктуу конушка ээ болушкандардын телегейлери тегиз болуп кетпеди. Tamak aşına orun yok bu yerde. Şu Mağdaydağı yolun arka üstündeki bir üydün verimekasın arendağı alıp işleti atağız. Yılına 30 bin son tölüyübüz. Oşol üydün jazaşat tamak aştı. Anan jardamçı tarbiyaçılar oşu yaktan taşıp gelişet. Deyinkisi joğarda jaŋı konuştarga jaygaştıruu bir katar tüyşüktör menen koştoluuda. Ayrıkça emirekter, orunçu, töşönçü, körsötmö kuraldar jana başka zarıl nerseler menen kamsızdoo koşumça çıkımlarda talap kılıp, karjılığının basını bölügü ansız da kapçıkları juka ayıl jana rayon birliklerine tuğra geliyordu. Bakta jaraşa koşumça açılan tayplarga tartışkan artistlerin emgek akları bilim berüü jana ilim ministerliği tarafından çeçilgenlikten туруктуу жумуш орундары жаралып отурат. Бүгүнкү күндө ушул бир группага кошумча кызматкерлер менен кошулуп 10 жумуш орун чечилди, буйурса. Анан жергиликтүү айыл өкмөт жардам беребиз деп атат, буйурса жакшы эле болот. Биздин азыркы божомол менен мурун эми 49-50% менен болуп келсек, бүгүнкү 60%дан жогоруладык камсыз болуу. Ал эми муктаждыгыбыз болсо ушул бир 38-39%дун карамагында турабыз. Narın oblusundagı murunku 63 ayıl aymağının 27'ye kayırdan tüzülüsünde baş ayağı 36 imarat boşoğun. Aldınala bozomoldurga layık alardın 30%'ın kalktı teylo kızmatı. Uşundaylı ölçümdögüsün baldar jana salamatlıklı sakto mekemeleri eylemekçi. Kalgandarına madaniyat mekemeleri, kitepkanlar, baylanış bölümdürü жайга шаары күтүлүүдө. Ошону менен бирге ушул ишкерлерге дагы сунуштап атабыз. Эгер швея ачкаткан болсо, же сех ачса, же болбосо пекарня ушундай бир мүмкүнчүлүктөр менен баягындай жумуш орун түзүлө турган жумуштарга толук багытталганга мүмкүнчүлүк болуп атат. Ага шарт бар. Кошумча маалымат иретинде Теңиртоо жергесинде жаңы ээлерде тээ турган имараттардын алды өткөн кылымдын 80-90 арты 60 жылдарда курулгандыктарын айта кетсек ашыктык кылбас. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, Нарын жаңылыктары, Актала району. Өрнөк айылынын кире беришинде жаңы заманбап унаа оңдоочу жай ишке кирди. Бул техникалык тейлөө станциясы Меңбулак айыл өкмөткө караштуу. Бул жайда автоунааларды желимдөө, жууп, тазалоо, техникалык абалын текшерүү, майлоо, жөндөө, тетиктерди алмаштыруу кызматтары көрсөтүлөт. Өрнөк айылынын жаштарынын бул демилгесин Агахан фондусу колдоп 1 миллион сом кайтарымсыз каражат беришкен. Жергиликтүү казынадан 1,5 миллион сом бөлүнгөн. Азыркы учурда 775 миң сомго ичин жылуулоо иши жүрүүдө. Техникалык тейлөө станциясы иштей баштаса бир эле айыл тургундарын эмес, чоң жолдо сапар тарткан унаа ээлеринин жардам алуусуна жакшы шарт түзүлөт. Инструменттер бар, атайын бул техниканы оңдой турган. Ар жагында токорный станок бар. Бияк эшигинде вулканизация бар. Толук ошол техникалык тейлөө станциясы толук ушул айылды камсыздайт да, ошол эме сезон убагында. Жолдо өткөндөрдүкүн дагы ошо техникаларын оңдоп атышат азыр.
балдар иштеп атышат. Бул азыр утуплене болгон үчүн убактылуу токтоп атат. Кургак учугу оорусун өз учурунда аныктап туура дарыласа толук сакайып кетет, бирок көңүл кош мамиле уланса адам өмүрүнө кооптуу. Өткөн жылы дарттан өтүшүп кетишинен улам 8 адам жарыкчылык менен кош айтышкан. Андыктан адистин кеңешин угуңуз. Кургак учуктун туруктуу түрү менен ооруп 2 жыл алпырышып айыккан бакыт аттуу болжуран учурда өзү менен таңдырлаш болгон бейтаптарга көмөк көрсөтүү боюнча ыктыярчы болуп эмгектенүүдө. Тагыраак айтканда ооругандардын үйүнө баруу, дарыгердин айтканын кылып, дарын өз учурунда ичип туруусуна көмөк көрсөтүп кеңеш берет. Анткени айрымдары дары дармекти колдонуудан баш тартып коюшат. Биринчи ичкенде деген дары деген аябай тийиштүү берет. Адамды деген шалдыратат. Кадимкидей эле жанагы наркомандарда ойрулгандай өзүн жоготот биринчиден өткөндө. Анткени иммунитет сылайы болот да. Шагар күчтүү болот. Анан ошол эле тамакты ичпей коюшат. Анан кийин мен деле дары ичкендим, анткени сиздин арыңыз кандай тийиштүү берет, сиз кандай берип атасыз деп ар бир бейтапка кайрылат. Кандай тийиштүү берип атат деп. Кээ бирөө шалдыратып атат дейт. Ошонун айтам, ошол шалдырайсыңар. Жумага чейин шалдырайт адам. Дары ичкен күчтүү дары да. Ошолор менен эме кылабыз. Анан көбүнчө сен өзүңөрдү эркин алып жүрүп эле басмагыла, жашыгынбагыла. Нарын облусу боюнча өткөн жылы 157 адамдан кургак учук илдети жаңы аныкталган, алардын ичинен 136 18 жаштан жогорукулар болсо 30 өспүрүм балдар түзгөн. Адистердин айтымында акыркы 3 жылдан бери ооруга кабылгандардын саны бир калыпта турат. Көрсөткүчтү мындан дагы азайтууга карата кургак учук 6 мамлекеттик программасы кабыл алынган. Анын алкагында тиешелүү тараптар менен кызматташып эл арасынан оорун эрте аныктоо, ылдам сакайтууга карата бир катар иш чаралар жүзөгө ашууда. Бейтаптарды заманбап эффективдүү дарылоо ыкмаларын колдонуу. Бул азыркы убакта бизде кыска мөөнөттө дарылануу ыкмалары колдонулуп атат. Мисалы сезимтал формасы 4 айдын ичинде дарылануун аяктайт. Ал эми туруктуу формалары мурун эгерде 18-24 айга чейин дарылоо созулса, азыркы убакта 9 ай ичинде дарылануну бүтүрсө болот. Дартка кабылгандарды аныктоо жана дарылоо иштери акысыз жүргүзүлүп келет. Буга кошумча улуттук Кызыл Ай коому тарабынан ар бир бейтап айына азык түлүктөн жардам көрсөтүлүп турат. Үй бүлөсү менен ооруган бейтаптар көп. Анан бул долбоордун алкагында ар бир бейтап $40 3200 бүгүнкү күндө ошо дары ичип аткан убагында продуктовый пакет алышат. Ал бизде атайын ар бир райондо мелкоптой дүкөндөр менен келишим түзүлгөн. Ал жерден алар спирт ичимдик чылымдан тышкары продуктовый пакет ала алышат. Мисалы үй бүлөсү менен ооруган, мисалы үйүндө 3 бала ата энеси ооруган болсо, ошо 5 тең продуктовый ваучер ала алышат да. Маалымат үчүн айтсак, кургак учук жугуштуу дарт. Ал көбүнчө какырык менен кургак учуктун микробактериясын бөлүп чыгарган сыркоо адамдан жугат. Оорууну эрте аныктап, өз учурунда дарыласа толук айыгуу мүмкүнчүлүгү жогору. Ал эми жыл башынан бери Нарын облусу боюнча дартка кабылгандар азырынча каттала элек. Чубара Садыкказиева, Бактияр Сарсаров, Нарын жаңылыктары. Нарын районуна караштуу эмгек талаа айылындагы маданият үйүнүн имараты мындан 57 жыл мурун курулган. Жарым кылымдан ашуун убакыт ичинде имарат болгону бир гана жолу капиталдык ремонттон өткөрүлгөн. Жергиликтүү тургундар жаңы имарат салынып, жагымдуу шарттар түзүлсө, көптөгөн маданий иш-чараларды уюштуруп, айыл маданиятын көтөрөт элек дешет. Эмгек талаалыктардын көйгөйүн Наргиза Жумадил кызы угуп келди. Биз азыр эмгек талаа айылдык клубунда турабыз. Өзүңүздөр көргөндөй азыркы учурда абал суук, ошол эле учурда жылуулук системасы жок болгондуктан ошол шартка карабастан ошол мекеменин кызматкерлери Абубакир Изабаев атындагы мамлекеттик цирктен атайын 100 олтургуч алып келип, анын 80 оңдоо түзөө иштери жүргүзгөн, бирок ошого карабастан 20 олтургуч жараксыз абалда. Мына ушундай шарттын жоктугуна карабастан бул мекемеде иштегендер бар. Алардын бири Дарика Малабекова 5 жылдан бери эмгек талаа айылдык маданият үйүндө эмгектенет. Айтымында жергиликтүү тургундар окуучулар менен кол өнөрчүлүк, комуз үйрөтүү боюнча мастер-класстарды өткөрүп келет. Кол өнөрчүлүк боюнча түймө өнөрүн баягы азыр көп эле окуучулар, кичинекей жаштар, балдар телефон, ар кандай нерсеге кызыгып эле мындай кол өнөрчүлүк, кыргыздын улуттук баалуулуктарын жоголуп баратат. Ошон үчүн баягы кичинекейинен кызыктырып ушундай нерселерге тартып аракет кылып атабыз. Анан
Бул имарат 1967 жылы курулган. Быйылкы жылы эмгек талаа айылдык кеңештин демилгеси менен жергиликтүү бийлик тарабынан документация иштерине деп 350 000 сом бөлүнүп жатыптыр. Бул каражат менен жаңы имараттын архитектуралык документтери даярдалат. Ал эми кура турган жери даяр. Салынып ушул айыл жаңы түптөлгөн кезде ошондо салынган экен да ушул айылгач. Ама ошол ошондон бери эле башка клуб салынган жок да бул жергечи. Ушул клуб эле кичинекей чакан клуб болуп салыныптыр. Эми өзү деле ошол финский абалы ушундай да. Анан бул эл өстү, андан бери эл көбөйдү. Анан эми ошо жаштар бул азыркы заманга талабын алайык жооп бербейт да. Бул эми жылуулуктары жок бул клубтун. Курганга бир аракеттер болот да. Анын жана топоснимкасы, ПСД, ИТУ деген көп документациялар бар экен. Анан эми ушуга аракет кылып атат. Буюрса бир 150 орундук типовой клуб курулуп калат. Азыр эми баянкы ушул 24-нчү жылы депутаттар сессияда карап, ПСДсына дагы акча тыйын карап берди. Айылда ыркүүгө жакын таланттуу адамдар арбын. Кубанычбек Ажыбаев, Төкмакын Баян Акматов, Орчо Аман Мамбетакунов, актер Жээнбек Моңгошов, Максат Сарбаев, Бактыбек Нурматов өңдүү маданият өкүлдөрү дал ушул айылдан чыккан. Эгер жаңы маданият үйү курулуп, жетиштүү шарттар түзүлсө, айылыбыздан дагы мыкты таланттар тарбияланып чыгат эле дешет мекеменин кызматкерлери. Наргиза Жумадел кызы, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары. Билим берүү жана Илим министрлигинин өлкөдөгү жалпы билим берүү уюмдары үчүн 2023-2024 окуу жылынын окуу пландарын бекитүү жөнүндө буйругуна ылайык жазгы каникул 11 календардык күндү түзөт. Тагырагы каникул 2024 жылдын 21 мартынан 31 мартына чейин созулуп, сабактар 2024 жылдын 1 апрелинен башталат. Ал эми быйыл 21 март Нооруз майрамы бейшембиге туура келгендиктен, эмгек социалдык камсыздандыруу жана миграция министрлигинин демилгеси менен 22 март демалыш, ал эми анын ордуна 6 апрелде иш күн деп жарыяланган. Жыйынтыгында келерки жумада 21 марттан тартып 24 мартка чейин 4 күндүк эс алуу болот. Программабызды мына ушундай жагымдуу кабарлар менен жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. УТРК Нарындын жаңылыктары жана башка программаларын сиздер социалдык тармактардагы Facebook жана Instagram баракчасында УТРК Нарын, ал эми YouTube каналынан УТРК Нарын деп таап окуп көрсөңүздөр болот. Саламатта калыңыздар.